Жамаат, Ысык Көл жамааты келди. Бул жакта ажабыз баштаган Жалал Абадтын ис. Мырза, сүйлөштүңбү жана немени? Кудай кааласа, ушул жерде болот. Мына Көл жамааты, бул Айбек мырза ажабыз. Көл жамаатынын кочкор койлары келди. Айбек мырза өзү баштап келди. Эртеңки 27-август выставкага. Жок да. Арашан кочкорлор. Машалла, көз тийбесин. Өтө сонун. Өтө сонун кочкорлор экен. Арашан кочкорлор.